Ал келиңиз, документтериңизди текшериңизче, мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Бул неме да, запрещен. Самолет. Эмне? Самолет эмне экен? Самолетко запрещен да. Учканга болбойбу же кандай? Учканга болбойт. Учканга болбойт, а? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 7-8 жыл. 7-8 жыл окуп алгансыз да. Кайсы жерде окугансыз? Ошто эле. Ошто эле, шаарда окугансыз, э? Азамат, сага бир аз эсиңизден чыгып кеткен окшойт, буга кайтып келебиз, мейли. Бияктан баштай берели. Бул муну билсеңиз керек. 10, 15, 20 знактар. Ок, ага, знактар эмне менен белгиленет? Кызылдар менен, Кызыл. дагы башкача болот, а? А бул деле негизи знактардын катарына кирет, бирок андай эмес. Сиз айтып аткандай эмес. Эмне экен бул? 10 сом, 15 сом. Парковкабы? Мынакей. 20 сом. А, болду. Платный парковкалар. Платный парковка. Мен атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Ага, сиздин документтериңизди текшергенче мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Макулсузбу? Келиңиз, ага. Бул кандай жол белгиси? Бул самолеттин эмеси да. Эмнеси? Самолет, аэропорттун эмеси мына. Аэропорт. Самолет бар, жерге жакын учат, жакын учат деген. Ооба. Ооба. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Меники стаж 40 жылдан ашты. 40 жылдан ашты, азаматсыз. Келиңиз, бул? Мынабу бул жанагы жолдун эмесинде 10 жанагы населенный пункттарга коюлат да булар. 10, 15, 20 коюлат ошо населенный пункттарга. Мейли, буга кайтып келем. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Аэропорттуку да. Аэропорттуку. Эмне экен бул? Самолет Эмнени коно түшүндүрөт? турган жер да, самолет коно турган жер. Самолет коно турган жолго ушундай жол белгилери коюлат. Токтош мүмкүн эмес да. Токтогонго мүмкүн эмес. Эмне токтогонго мүмкүн эмес? Самолет. Самолет бул жерге токтосо мүмкүн эмес деген. Ага, канча жылдык стажыңыз бар? 4 жыл. 4 жыл, э? Бияка калсаңыз, менде микрофон бар. Аха. Мейли, буга кайтып келебиз. Бул Эмне, 15-20 жүр деген да. 15-20да жүр деген. Бул шамалдыки. Мейли, буга кайтып. Ынтымак телеканалынан, келиңиз, документтериңизди текшергенче мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Макулсузбу? Келиңиз, ага. Бул кандай жол белгиси? Бул аэропорттун эмеси да. Иә. Аэропорттун. Аэропорт деген белги. Ошондой болсо. Мейли, буга кайтып келебиз. Булчу? Бул ограничение. 10, 15, 20 да, ограничение. 15 20. Келиңиз, мынау кандай жол белгиси? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 4 жылдык. 4 жылдык. Окуп алдыңыз беле же? Окуп алгам. Окуп алдыңыз беле? Окуп алгансыз, а? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Өткөзүңчү. Иә. Өткөзүңчү башкасына. А, башкасына. Мейли, буга кайтып келебиз. Бул? Знак тездиктин эмнеси. Тездикти эмне кылыш керек? 10, 15, 20 деп көрүнүп турат знагы. Бул кандай жол белгиси? Бул самолет паста учат деген да. Жапыз учат деген белги. Бул? Бул стоянка 15-10 метр. Платный стоянка деген, азамат. Бул? Бул эмне экен? Жакшы эле көрүнүп атабы негизи? Жакшы эле көрүнүп атат. Байрак эмеспи? Берим, эмнеге окшойт? Мынабу запрещенный знагы. Үч бурчтуктар эмнени билдирет? Запрещенный. А тегеректерчи? Тегерек кызылдар. Тегерек деле запрещенный билдирет. А баардыгы эле запрещен болобу? Жок, тегеректе башкача запрещенный билдирет да бул. Бул эмне экен? Эскертүүчү. Эскертүүчү белги. Эскертүүчү белги. Ошондо бул? Эмнеге окшотуп атасыз? Бул жака эскертүү запрещен да, түзүп кеткен, а? Эх, эх, ага. Бул деген капталдан соккон шамал деген белги. Эгерде ушундай жол белгини көргөн болсоңуз, демек капталдан соккон шамал бар экенин билесиз. Булчу, ага? Бул эми елка жыгылып түшөт деген мааниде. Елка жыгылып түшөт деген маани. Ошондой. Андай знак жок болсо керек, э, бул жол эрежелеринде. Бул шамалдын багыты. Шамалдын багыты, азаматсыз. Бул? Так, мына бул, токточу, бул Эмне экен? Бул стоп, неме, жыдынын, мынау жыдыбы? Жок. Эме, бул арча, бул Арча экен, арча, точно, ооба. Ошондо эмне экен бул жер? Бул арча баягы токойдун эмесин көрсөтөт да. Эс алуучу жай деген. Эс алуучу жай. Келебиз, бул? Шамалдык. Капталдан соккон шамал деген. Шамал. Азаматсыз. Бул? Эме, парковка, дем ала турган жер да. Эс алуучу жай. Бул, ага? Бул дагы аэропортко коюла турган бул. Эмнени түшүндүрөт? Запрещающий. Бул эмнени түшүндүрөт негизи? Бул кызыл менен айлангандардын баардыгы запрещающий знак да. Мейли, буга дагы кайтып келет окшойбуз. Булчу? Бул баягы эс алуучу жай болуш керек. Эс алуучу жай, азаматсыз, муну билет. Ана жеңем да билет экен. Кайтып келебиз, булчу? Воздухтун, шамалдын эмнесин билдирет. Шамал, капталдан соккон шамал деген, азаматсыз. Бул? Ормонго кириштин эмнеси. Жакындап атасыз, жакындап атасыз. Ормонго кирип эс алуучу отурган жер. Эс алуучу жай. Ооба. Эс алуучу жай, азаматсыз. Бул? Бул сигнал запрещен дейт да. Сигнал запрещен. А, ушундайбы? Жок. Бирок унутуп койдум, серьезно. Канча жылдык стажыңыз бар? О, 2003 алгам мен право. 2003 алгансыз. Мейли, буга кайтып келебиз. Же азыр эле айтып коеюн, бул эмне дедиңиз? Бул сигнал запрещен. Сигнал запрещен эмес бул. Бул деген капталдан соккон шамал деген белги экен. Эстеп калдыңызбы? А. Эмне экен? Капталган не шамал да. Капталдан соккон шамал. Бул? Буну билбейм, серьезно. Эмнени көрүп турасыз? Көргөнүңүздү Арча эле. Да, арча. Арча, бул? Бул неме? Отургуч. Отургуч. Ошондо эмне экен? Арча отургуч бу. Арча отургуч болот. Эс алуучу жай. А, эс алуучу жай. Ёлкабы, эмне мына? Арча. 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 Ошондо отургуч, арча, айлана чөйрө, жашыл. Ушундай парк дегендей да. Эс алуучу жай Эс деген. алуучу жай деген. Мынакей. Жаман экенбиз. Бул? Ачык таап жүрүш керекпи, эмне? Билбейт экенмин, ага, ошону сизден сурайын деп атпаймынбы. Ушуга жооп берсеңиз, токтотобуз, ага. Бул эми очки таап жүрүш керек окшойт. Бул деген көз азиздер бар деген белги экен. Эгерде мындай жол белгини көрсөңүз, демек ал жерден акырын айдаш керек. Көзү азиздер өтөт деген белги экен. Ага, көп нерсе эсиңизден чыгып кетиптир, мен сизге баштан баштап айтып коеюн. Бул деген самолет учканга запрещен эмес. Бул деген эскертүүчү белги. Неме бар Самолет деген. жапыз учат деген. Жерге, үйлөргө жакын учат дегендей маани. Түшүндүңүз, э? Эстеп калдыңызбы? Ал эми бул? Шамал. Каяктан соккон? Оң жактан. Капталдан соккон шамал. Бунусу? Бул эми парковка экен да, стоянка. Акча алчу парковкалар. Буларды эстеп Эс калдыңызбы? алуучу. Эс алуучу жай. Бул? Очки бул. Очки. Глазной очкинин немеси. Эмнени түшүндүрөт бул? Бул очки, ошол жерде ошо жанагы очки неме тагынган немелер бар го. Көз азиздер. Көз азиздер, очки тагынган көз азиздерге тагылат. Бул? А бул опасный знак. Башка коркунучтар бар Коркунучтар, деген, э? опасный. Бул прицеп немеси. Прицеп менен жүрүүгө эмне экен? Мүмкүн эмес. Мүмкүн Запрещен. эмес экен. Бул 8 тонналык неме, запрещен булар. Булчу? Бул встречный неме, Реверс. направлениени көрсөтөт. Левый, правый эметкен эмесин, знак немеси. Реверсив жол деп. Ооба. А мунусучу? Бул запрещен. Бүттү деген, э? Бүттү, ооба. Бул? Бул мына баллон неменин сүрөтү. А, неме экен, а? Кровать. Ооба. А, неме кереси жок бирок больнойлор неме, больница дейин десем. Эмне экен? Жатакана экен. А, тагы гостиница турбайбы? Жатакана. Доктурлардыкы бул. Мисалы. Бул? Ал көрлөр. Көрлөр Көз өтө турган. азиздердики. Көз азиз. Бул? Токтош мүмкүн эмес. Эмнеге? Токтош мүмкүн эмес деген. Эмнени түшүндүрөт негизи бул? Мынаны точно билбейм да. Билбейсизби муну? Жок. Мен сразу эле айта кетейин, бул башка коркунучтар бар деген дагы белгини билдирет, э? Бул? Прицеп. Прицептүү машина токтоо мүмкүн эмес. Жүргөнгө мүмкүн эмес деген, э, азаматсыз. Бул? 8 тонналык машина жүргөнгө. Бул? Эки жакка жол бар деген да. Буякка, буякка жол. Мисалы, мынандай бир Мындай. багытта кетип аткан. Көпүрөлөргө коюлат, мостуларга коюлат. Көргөнсүзбү негизи ушундай жол белгини? Жок, буну көргөм, а. Бул реверсивдик жол деп коет. Ошо эките жол, уякка, буякка жол бар да. Светофордун жашыл жанган болсо стрелкасы менен Уякка, буякка ашып жол жүрүп бар. кеткенге болот. А эгерде жанбаган, X болуп калган болсо, анда ошол машиналардын артынан жүрүүгө туура келет, э. Бул Жеңилбесе, аны буну билбейт экенмин. Бул деген көз азиз инсандар өтө Инвалид. турган жол белги. Ага, эсиңизден чыгып кеткен окшойт, мен сизге мындай башынан айтайын. Бул деген жапыз учкан самолет деген белги, үч бурчтук менен, бирок бул эскертүүчү белги катары кетет, Ооба, запрещающий. айтып кызыл менен кылгандар полный эскертүүчү да. Бул эстедиңизби ушуну? Ошол Билесизби? жерлерде. Сиз үйрөтүп ататсыз. Билбейт экенбиз же. Жакындадыңыз. Бул деген платный стоянкалар экен, 10 сом, 15 сом, 20 сом деген. А бул болсо эмне экен? Эжем айтып атат, ана капталдан соккон шамал деген. Азамат, муну айттыңыз. Бул Эскертүү белги. Эскертүү белги. Башка коркунучтар бар деген. Сиз жооп берет окшойсуз, эже, келиң. Балаңыз болобу? Укам болот. А, укаңыз болобу? Эмне дедиңиз мындан? Бул астыда дагы ушундай эскертүү белги, коркунучтуу бар деген жерлер. Булчу? Бул ушундай машина коюуга неме, мындан ашыкча жүрүүгө уруксат эмес деген. Эмне менен жүрүүгө? Грузовой машина менен жүргөнгө. Прицеп менен жүрүүгө. Прицеп менен мүмкүн жүрүүгө эмес уруксат дейт, эмес. Булчу? Бул 8 тоннадан ашык машина жүргөнгө уруксат жок. Сиз билесизби? Сиз билесизби негизи? Ооба, ограничение да. Эмне экен ошондо? Очки тагып жүрүш мүмкүн эмес. Очки тагып жүрүү мүмкүн эмес деген. Булчу? Мүмкүн эмес же токтошко мүмкүн эмес. Токтошко мүмкүн эмес деген. Булчу? Прицепи менен жүрүш мүмкүн эмес. Ушул туура, прицеп менен жүрүүгө мүмкүн эмес. Бул? 8 тонналыкка мүмкүн эмес. Бул? Зеленый, ачык жол. Реверсивдик жол деген, э? Ооба. Бул 8 тоннадан ашык мүмкүн эмес да жүрүш. Ашык жүргөнгө мүмкүн эмес дейт. Келиңиз, мындан суралычы. Булчу? Бул главный дорога го. Главный дорога. Бул? Бул конец главной дороги. Азамат. Булчу? Бул круговой движение да. Круговое движение. Бул? Уступи дорогу да. Уступи дорога. Бул? Бул мындай ближайший полицейский болду. Жасалма тегиз эмес жол. Но кандай Туннель. белги? Туннелдики экен, туннель, туннель. Азамат. Туннель. Булчу? Булар белгилүү, бул оң жака прямой, левый, правый. Эме шаш. Ага, болду, мынаны сизге түшүндүрүп коеюн. Бул жанагы сиз айтып аткан 10до, 15те, 20да жүрүү деген эмес. Бул деген 10 сом, 15 сом, 20 сом деген акча алчу стоянкалар, парковкалар. Эстеп калдыңызбы, кара менен? Бул жаңы коюлган окшойт да. Жок, бар, негизи болгону булар бирден турат Бирден да. бир, кечирип коесуңар, буну мен чынында неметпеппин. Ооба, көп жерге моундай машинаны парковать этпейсиз окшойт, э? Ооба. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калдым. Эмне экен, ага? Ошол акчанын эмеси экен да, суммасы экен да, болуптур болуп. Ага, эсиңизден чыгып кеткен окшойт, э, булар. Мүмкүн болсо, кайра башынан окуп коюңуз, анан өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Рахмат. Ак жол. Силерге дагы ак жол, рахмат чоң. Эстеп калдыңыз, бул? Бул ошо жолду мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, бүттү деген, а? Азамат. Бул? Гостиница. Мейманкана. Мейманкана. Жатакана. Бул? Бул мына клиника бар деген, аптека, клиника. Больница дегенде, э? Бул? 3,5 метр али мостторго коюлат го. Бийиктик. Бийиктик, 3,5. Ашпаш керек деген. Болду, аке. Бул? Поезд жолу коюла турган жер. Эмнени түшүндүрөт ушул? Поезд жолу коюлат, ооба. Поезд жолу келатат деп биринчи коюлат да. Бир багыттуу жол деген, э? Азамат. Мына жерде сиздин эсиңизден чыгып кеткенди айтып кетейин. Муну эмне дедиңиз? Самолеттики да. Самолет. Аэропорт жакта. Бул деген самолет жапыз учат деген, жерге жакын учат деген белги экен. Эстеп калдыңызбы? Ооба. А бул болсо сиз айтып аткан 10, 15 эмес, бул деген 10 сом, 15 сом, 20 сом деген, бул платный парковкалардын белгиси экен. Эстеп калдыңызбы? Болду. Колдон келсе, коопсуздук курун тагып, ар дайым өзүңүзгө сак болуп, муну кайра башынан окуп коюңуз, макулбу? Болду.